Taşkömür şaharına qaragan Kızılcar 12 şaharçasındagı 10 көп кубаттуу үйгө жылылык берүү максатында түтүкчөлөрү тартылып жатат. Учурда негизги трассада иш улануда, анын 60% аяктап калган. Азыркы учурда 5 дом кирип калды. Трассазын тартып, азыр подъезддерине коюп атабыз. Бир да бир 5 күндө тартып бүтөм, уда калаза, немесин трассасын. Бул жерде азыр 18 адам иштеп атат. 6 сварщик иштеп атат. Калгандары бүт ушу турбаларды көтөргөнгө разнорабочий деп коёт. Ошолор бардыгы ушу жерде кызматтабыз. Аталган шаарчадагы үйлөр союз мезгилинде борборлоштурулган жылылык системасы менен камсыздалган. 90-жылдардан кийин жылылык берүү токтоп, жашоочулар өз алдынча электр мештерин иштетип келишкен. Кыйынчылыктар болгон, свет өчкөндө даяр тамагыбызды деле ысыта албай калган учурлар болгон. Эми жылылык кирет атат, жылылык кирип калса жакшы. Бул жерге домдордун астына чейин тартуу иштери ушу жылылык энергиясын киргизип аткандар тарабынан болуп атат. Анан домдун ичине, үйдүн ичине ар бир жаран өзү киргизип атат. Бардыгы жакшы кабыл алышты, бардыгы коюшуп атат эми. 95% коюшуп атат да. Ташкөмүр шаардык жылылык берүү ишканасы жылда каралбай калган от казандарды кайрадан калыбына келтирүүдө. Бул шаарчадагы от казанда ишке кирди. Августтун 15-теринден баштап ушул жерге келип от казандын бардык жагын ремонттон өткөзүп, үстү чатырчаларды бардыгы негизинен жарабай калган. Ошолордун бардыгын жасап, азыркы штабта учурда отканан ичине бүт оборудование, насосун оборудованиялар, от казандар бардыгы коюлуп, монтаж болунган. Мындан 5-6 жыл мурун аталган мекемеге караган 5 отканы гана иштеп келсе, учурда 14 от казан ишке кирип, абоненттердин саны өскөн. Бул да болсо элдин мүдөөсүн ишке ашырып, шаар тургундарын жылылык менен камсыз кылуу болуп саналат. Күз кыш айларына көрүлгөн даярдыктар жаз айынан башталып, бардык от казандар оңдоп түзөлөрдөн өткөрүлгөн. Мунун баарына каражатты Кыргыз жылылык энергия мекемеси бөлүп берген. Ташкөмүр шаардык жылылык камсыздоо ишканасында жалпысынан 1400 абонент болуп калды жылылык алган. Ала турган Ташкөмүр шаарында 6 и Шамал Сай шаарчасынан 1 көп кабаттуу үйдү. Жалпысынан 7 көп кабаттуу үй. Абоненттердин саны грубо 300 абонент быйылкы жылы жылылыкка кошулду жаңадан. Себеби тиги союз мезгилинен бери кошулган эмес, ал үйлөрдө жылылык болгон эмес да. Мамлекеттен каражатын үнөмдөө максатында жылылык ишканасы от казандардын бардыгын көмүр отунга өткөргөн. Белгилей кетсек, калкка көмүр камдоо боюнча облустун район шаарларына жалпы 201 000 тоннадан ашуун көмүр отун керектелет. Учурда облустун аймагында 183 көмүр сатуу түйүндөрү уюшулган. Көмүрдүн 1 килограммынын баасы 4 сомдон 7,5 сомго чейин сапатына жараша болууда. Ильяс Турдубай улы, Буркан Матов, Ташкөмүр шаары.